Төртүнчү каталогдо скидка менен келген же болбосо акция баасында келген кремдерди карап чыгалык. Келиңиздер, 32- страницаны ачсаңыздар, 32- страницада ушундай Global Oxygen сериясындагы продукция. Бул жерде набор менен алсаңыздар, өтө арзан келет экен. Эгерде бир бирден алсаңыздар, 525 жана 839 болуп атат. Ал эми экөөнү чогуу алсаңыздар, мына, 945 сом. Эсептеп көрөбүз: 945 сом, 945 сом минус 20% скидка менен 756 сомго келет. Ошондой эле 33- страницада дагы ушундай набор менен ала турган болсоңуздар, мусс жана плюс питательный крем экөөнү чогуу алсаңыздар, так, мынакей, бул кислородный мусс бунусу, а мунусу болсо питательный крем, экөө биригип 945 сом болот экен. Анан ошондой эле бул жерде кислородная пенка деп турат. Эми пенка менен дагы гелдин айырмасын биле жүрсөңүздөр болот. Гель для умывания бул бетти мындай үстүртөн жумшак тазалайт да, пенка эң терең тазалайт. Ошон үчүн пенкалардын баасы дагы ошондой бир аз кымбатыраак болот. Так, андан ары кеттик. Андан ары 38- страницада бизде Oxiology сериясындагы продукциялар. Эки продукцияны алсаңыздар, бул жерде, мына, сары ценада ала аласыздар. Ушуну корзинага салып атканда сиз биринчи, допустим, так, очищающий гель для умыванияны салдыңыз. Салганда 269 сом менен салынат. Анан сиз дагы бир продукцияны кошкондо, экөө бириккенде гана 205 жана 269 сомдон болуп түшүп, еще минус 20% скидка болот. То есть бул жерден сары цена качан болот? Качан сиз экиден штуктап корзинага салганда. Эгерде үчтү ала алган болсоңуз, ошол сиз салган эки продукция сары флажоктогу цена болот дагы, жалгыз түшүп калган продукцияңыз кызыл ценада болуп калат. Ошон үчүн мындай учурда жуптап алуу керек. Мына жерде, мынакей, очищающий гоммаж для лица деп турат, анан отшелушивающий скраб деп турат. Бул жерде бул очищающий гоммажды уже после 40, 40 жаштан жогорукулар мына ушуну колдонсо болот, себеби скраб кичине бетти дагы мындай катуураак, грубыйраак мамиле кылып коет да. Ал эми гоммаж бир аз назигирээк кылып, ошол эле учурда мунун майлуураак келет, бир аз жанагындай шелушение кылып жибербейт да. Так, 39- страницаны бүттүк. Келиңиздер, эми 50- страницадагы акцияны карайбыз. Варио сериясындагы продукциялар. Бул жерде именно Вокруг глаз, мынакей, Вокруг глазга 40% скидка экен. Сиздерге 375 сом минус 20% скидка менен болгону 300 сомго келет экен. Анан ошондой эле эликсир. Эликсирди эмне кылсаңыздар болот? Сиздер ушул эликсирлерди алып, өзүңүздөрдүн кремиңиздерге, алаканыңыздарга аралаштырып туруп, сиздер кремиңиздердин составына ушул жердеги аты айтылып тургандарды кошуп алсаңыздар болот. Мисалы үчүн, сиз Блум колдонуп атасыз, ошол эле учурда сияние кылгыңыз келип атат. Мисалы, биринчиси, демек, сиз бул номер 1, мынакей, артикул 0164тү аласыз дагы, бир аз Блум сериясындагы кремди алып же болбосо Варио сериясындагы кремден алып туруп, анан алаканыңызга мындай пипетка менен тамчылатып, бир эле тамчысы жетиштүү болот, аралаштырып туруп, анан сүйкөсөңүз болот. Антистресс, бет жанагындай биз стресске попадать эткенде, катуу переживать эткенде, биздин терибиз дагы ушундай бир стресске дуушар болот, кан жүгүрүүсү азаят дегендей, өңү тусклый болуп, уже өңүбүздөн эле билинип калат го. «Өңүң кантет» деген сөз бар бизде, кыргызда. Мына ошол биздин ойлогон ойлорубуз, кээ бир ички ой жүгүртүүбүз сыртка ушу жүзүбүздөн билинет. Андан кийин аквалифтинг, булар дагы 50% скидка менен. Анан 0169, 0169, защита от морщин, бырыштардан сактоочу же болбосо коргоочу. Так, дальше кеттик. 57-страницада. 57-страницада Гардерика сериясындагы продукциялар. Гардерика сериясы кимдерге сунушталат? Бул бети кургак, беттин териси кургактарга сунушталат. Именно гардения гүлүнүн стволовая клеткасынан алынып жасалган сериядагы кремдер. Стволовые клетки, бул кандай гана жакка бурбаңыз, ошол сиздин клеткаңызга, бетиңиздин клеткасына жаштыкты жана мурдакы калыбына келүүгө жардам берет. Так, 61-страница, сиздер жазып отурсаңыздар болот. 61-страницада Матрудженик сериясы плюс 60. Буну дагы сиздер дневной, ночной кылып алсаңыздар, кыйлага арзан алат экенсиздер. 789 сом болсо, минус 20% скидка менен 631 сомго алып берсеңиздер болот. Эгерде сиздики 26% скидка болсо, анда 583 сомго мына ушул эки кремди алып берсеңиздер болот же болбосо сатсаңыздар болот. Так, андан ары 63-страницада эксперт, бул курсовой уход. Буну 28 гана күн колдонсо болот. 28 күндөн кийин ашып калса дагы колдонбой койгон жакшы. Бул жерде 63- жана 64-страница тиешелүү. Экини алсаңыздар, биринчи шаг, экини алсаңыздар, 525 плюс 419 болуп атат, 944 сом. Болбосо бирде эле алам десеңиздер, мынакей, 1049 сом почти. Бул белекке келип атат деп түшүнсөңүздөр болот. Бул учурда деле ошондой омолаживающий крем для лицаны жана омолаживающий крем для векти чогуу алуу керек. Эгерде сиз бирди деле алсаңыз болот, бирок ошондо деле сиз экөөнүн баасын төлөп калып атасыз. Эксперт сериясындагы, Эксперт Скин активатор сериясындагы кремдер, буларда дагы ушундай экен. Эгерде экини тандап ала турган болсоңуздар, анда сиздерге сары ценада болот. То есть бир эле продукциясы, мынакей, бир эле продукциясы 1050 сом болуп атса, сиздер экөөнү бириктирип туруп 1050 сомго алып алсаңыздар болот. Так, дальше 71. Андан ары 71-страницада дагы сонун скидка бар экен. Бул очищающий мусс для лица. Очищающий мусс, бул 50% скидка болуп атат. Ошо менен 315 сом, минус 20% скидкадан кийин 252 сомго гана ала аласыздар. Муну баардык тип кожага туура келет. Ошондой эле өзгөчө беттин терисинде кандайдыр бир проблема бар болсо, аларга дагы жакшы да, жакшы таасирин берет. Так, бул жерде дагы Эксперт Себобаланс сериясы, умывашка SOS, очищающая пудра для умывания. Бул сухой болуп кетет экен, өткөндө бир көрдүм эле. 365 сом экен, минус 20% скидкадан кийин 292 сомго келет экен. Дальше 77-страницага барабыз. Бул жерде Айсеул сериясындагы алоянын мякотунан жана гиалуроновая кислота экөө биргеликте аралашмасынан даярдалган, Корея лабораториясы менен биргеликте жасалган Айсеул сериясындагы, мынакей, продукция 50% скидка менен келип атат. Ошондо болгону 419 сом экен, еще минус 20% скидка менен болгону. 335 сомго алат экенсиздер. Дальше активный крем для лица, вот, 45% скидка менен. Негизи муну 1000 сом, 945 сомго келчү, азыр 689 сом, минус 20% скидка менен 551 сомго алып алсаңыздар болот экен. Аябай сонун бакен. Так, андан ары 85-страница. Бул жерде Блум сериясынын сывороткасы 40% скидка менен болгону 252 сомго алып алсаңыздар болот. 87-страницада Ботаника сериясындагы бетти жууп тазалоого арналган продукциялар, именно очищенияга кире тургандар. Бул жерде гель для умывания, тоник, ошондой эле скраб, анан молочко для снятия макияжа. Мына ушулардын баарын эгерде жуптап алсаңыздар, 115 сомдон алат экенсиңер, 20% скидка менен болгону 92 сомдон. Андан ары бизде ушундай колго кам көрүү боюнча дагы сонун скидка экен. Бул жерде мынакей: «Богатая текстура крема превосходно смягчает и питает кожу», — дейт. 105 сом менен келип атат. 105 сом минус 20% скидка менен 84 сом. Ал эми крем для рук формула омоложениясы 125 сом, минус 20% скидка менен болгону 100 сомго. Ошондой эле бул жерде бутка арналган крем турат. Анан колго арналган Про Руки сериясындагы кремдер экиден жуптап алсаңыздар, 85 сомдон, минус 20% скидкадан кийин 68 сомго алсаңыздар болот. Мен өзгөчө ушул кремди жакшы көрөмүн. Бул бальзам аябай эффективдүү, көп адамдарга предлагать этем жана новичоктордун биринчи заказына да салып беремин, баардыгы ыраазы болушат. Так, 98. Андан ары бул жерде Эксперт Фарма сериясындагы продукциялар. Булар дагы эгерде жуптап алсаңыздар, жуп менен алсаңыздар, ошондо гана сары ценадагы баа болуп берет. Мынакей, актив крем маска два в одном. Бул два в одном деген эмне кылат экен? Сиздер муну как жуунуучу каражат катары да колдонсо болот экен. Бир аз коюп койсо, маска болуп калат экен да. Мен ушуну маскасын кылып кое элекмин, бирок жуунганга колдонуп көрүү үчүн алдым. Себеби составында мынакей белая глина, цинк деп турат, ниацинамид, цинамидом дейт. Так, ушул бар экен. 99. Так, дальше эгерде колго крем керек боло турган болсо, 340-страница, бул акыркы бетибиз. Так, акыркы страницада да сонун крем для руктар бар, аябай фруктовый жыттар менен. Мынакей, бул набор 239 сом. Так, Витамания сериясындагы жана ошондой эле Бьюти Кафе сериясындагы крем для руктар да сонун баага келди, ошону дагы көрүп чыксаңыздар болот. Мынакей, бул жерде 79 сомдон деп турат кремдер. Крем для рук 79 сом, 79, 79, 79. 79 сомдук крем сиздерге 20% скидка менен 63 сомго келет. Бул жерде 89 сом деп турат. Мынакей, питательный крем для рук, бул жерде дагы 89 сом, бул жерде да 89 сом. Эгерде 89 сомдук крем болсо, 20% скидкадан кийин 71 сомго гана ала аласыздар. Мынакей, кремдер боюнча акция ушулар.